Рахмат, саламатсыздарбы? Сулайманов Бирбол. Урматтуу коллегалар, комендантский час өзүбүз киргиздик, биз талап кылып атабыз. Катуу каралсын деп ошондой талапты койгонбуз. Бул талап аткарылыш керек. Комендантский часты бул милициялар туура аткарып атышат. Бирок бул көпкө узарганга бизде мүмкүнчүлүгү жок. Өкмөт вице-премьер сизге 15 апрелден ары ушундай болуп созулган болсо эл кыйналат. Мамлекет да кыйналат. Сиздер дүйнөнү кандай болуп чыгып атат? Смартфон карантин дегенди колдонуп атышат. Южная Корея, Сингапур, Чехия колдонуп баштады. Сиздер ошого кетишиңиздер. 15 күндүн ичинде ар бирин жаранды тактап, ошолордун өздөрүн карантин калганына эркиндик беришиңер керек. Болбосо ушундай кыйнала беребиз, мамлекет кыйналат, эл кыйналат. Бул айлап созулганга бизде мүмкүнчүлүк жок. Өкмөт бага албайт элди. Эл өзү бардыгы жумушунан алып койдук бүгүн. Тиричилик кылган, тейлөө жактагы иштегендер, алар эмне кылышат? Эртең бүгүн ачка калышат дагы, эртең эмне кылат? Ладно, бир ай чыдайт. Кологоңшу бар, тууган урук бар, башка бар. А созулганга мүмкүнчүлүк жок. Тез аранын ичинде 15 күндүн ичинде сиздер 15 апрелге чейин өкмөт ушуну иштеп чыгышыңыздар керек. Ар бирин тактап 10 миң, 20 миң тест деген не бул? 1 миллион тестиңер $3 миллион болот экен болгону. Алып келип поголовно менчик лабораторияларга, менчик медициналык кызматкерлерге эмнеге уруксат бербей атасыңар? Космос Саритти тез аранын ичинде жумуштан алгыла. Ал өзүнүн жумушун аткара албай жатат. Кызганып, менчик медицинага вообще уруксат бербей атат. Бул эмне? Менчиктер жардам берели деп атат. Алмаштыргыла Космос Саритиңерди тез. Рахмат.